Лондон BBC саламатсыздарбы. Эл аралык жана спорт жаңылыктары менен тааныштырып, Гүлнара Касманбетова. Россиянын колунда Дональд Трампка шек келтирүүчү маалымат бар деген кептер ого бетер талаштуу талкууларды жаратты. Кипрдин келечеги боюнча сүйлөшүү уланууда. Алардын түрк бөлүгүнүн лидери BBC'ге эксклюзив маек куруп берди. Бразил, Амазон аймагында жергиликтүү калк өкмөттүн ири дамбаларды куруу пландарына каршы чыгып, чоң корпорациялар менен таймашууда. Дональд Трамп АКШнын президенти болуп шайлангандан берки биринчи пресс жыйынын өткөрүүдө. Бул окуя алдында Россиянын чалгындоо кызматы Трамптын бизнес иштери жана жеке турмушу тууралуу анын кадырына шек келтирүүчү маалымат тапты деген билдирүүлөр чыгып, чуулгандуу талкууга жем таштады. Трамптын жактоочулары бул билдирүүлөрдү жалган деп четке кагууда. Россиянын өкмөтү да мындай кабарлар негизсиз деди. 9 күндүн ичинде ири держава катары саналган өлкөнүн башчысы болуп келет. Бирок Дональд Трампка байланыштуу дагы бир чуулгандуу окуя чыгууда. Интернетке тараган жетекчинин жеке турмушу тууралуу маалыматтар тактала элек жана Трамп дооматтарды четке какты. Эми Орусиянын президенти Владимир Путиндин АКШнын жаңы президенти тууралуу компроматы бар деп айтылууда. Трамп аны четке кагууда. Москва АКШдагы шайлоого таасир этип, Трамп жеңишке жетти деген дооматтар буга чейин айтылган. Соңку маалыматты Орусиянын баш калаасында иш жүргүзгөн Британиянын чалгын кызматы аныктаганы айтылууда. Алар Орусиянын өкмөтү Трамп тууралуу компромат топтоп, ага каршы колдонууну көздөгөн деп айтышууда. Москва болсо аны четке какты. Бул окшош окуялар биздин мамилебизди бузуш үчүн жасалууда. Анын баары калп. Вашингтон жаңы президенттин бийликке келишин күтүүдө. Өлкөгө ири өзгөрүүлөр алып келем деген Трамп өзүнүн чалгын кызматкерлерине ишенбей жаткандай. Серепчилер болсо жаңы шайланган президенттин көп текшерүүгө алынганына таң калып турган кез. Женевада Кипрдин грек жана түрк лидерлери аралды бириктирүү маселеси боюнча жолугууда. 10 жылдан ашын убакытта Кипрди бириктирүү аракети бир нече жолу ишке ашпай калган. Бүгүнкү сөзүндө Европа комиссиясынын президенти Жан-Клод Юнкер бул жолку аракет ийгиликтүү болоруна үмүттөнөрүн билдирди. BBC кабарчысы Селен Жерит Кипрдин түрк бөлүгүнүн лидери Мустуфух Акунжух менен эксклюзивдүү маек курду. 10 жылдар бою жүргөн тынчтык сүйлөшүүлөрүнөн кийин Кипрдеги араздашуулар соңуна чыгабы? Кипрдин теги түрк лидери Мустафа Акинжи Кипрди бириктирүүгө убакыт келди деген пикирде. Биз бирдиктүү федералдык мамлекет түзүшүбүз керек. 50 жылдан кийин жаңы муундун келечегин эске алууга убакыт келди. Биз тынчтык жана федералдык маданият орнотушубуз зарыл. Бул кадам аркылуу биздин келечегибиз ачык болот. 1974 жылы Греция төңкөрүш уюштургандан кийин Түркия Кипрдин түндүк тарабына аскерлерин жөнөтүп, аймак грек жана түрк азчылыктары ортосунда экиге бөлүнгөн. Түндүк Кипр Түрк Республикасын бир гана Анкара тааныган. Ал эми Кипрдин грек тарабын Европа биримдигинин бардык мамлекеттери тааныган. Женева шаарында тынчтык сүйлөшүүлөрү өтүп жатканы менен көп кыйынчылыктар болууда. Түрк аскерлери аймактан кеткен эмес. Президент ким болот деген суроолор бар. Бирок Акинжи мырза биригүү татаал болсо дагы ага жетүү мүмкүн деген пикирде. Эгерде биз план Б же башка долбоорлор тууралуу сөз кылсак, тургундар күмөн санап баштайт. Алар түрк тарап чечкиндүү кадамдарга барбайт деген пикирде болот. Ал себептен биз даярбыз жана мунаса табууга умтулабыз. Бирок биз референдумга барсак, грек кипрлыктар жок деп жооп берет. Албетте турмуш улана берет. Демонстрацияга чыккан тургундардай эле Акинжи мырза дагы соңку сүйлөшүүлөр биригүүгө жол бере турган акыркы мүмкүнчүлүктөрдүн бири деген пикирде. Сиз көрүп жаткан BBC эми күндүн башка кабарларынын тизмеги. Соңку маалымат боюнча былтыр Германиядан 280 миң адам башпааник сураган. Бул 900 миң адам келген мурунку жылга салыштырмалуу кыйла төмөн. Германия буга Балкан өлкөлөрү аркылуу маршруттун жабылышы жана Түркия менен мигранттар боюнча келишим түзүлгөнү себеп болгонун айтууда.
Президент Обаманын Америка элине болгон акыркы кайрылуусунда «Ооба, биз жазадык» деген уран үстөмдүк кылды. Чикагода миңдеген жактоочуларына сүйлөгөн сөзүндө ал Ак үйдөгү 8 жылда Кошмо Штаттарын дурсураак, күчтүүрөөк кылып кеткенин айтып, бирок АКШ демократиясын коркунучтар, анын ичинде теңсиздик жана непотизм тооруп турганын эскертти. Бүгүн Норвегияда тарыхый күн. Ал FM толкунун өчүрүп жаткан биринчи өлкө болду. Адегенде FM жыштыгы Бодо шаарында өчүрүлдү. Жыл соңуна дейин бүтүндөй өлкө эл кааласа да каалабаса да чылгый санарипке өтүп, кардарлар маалыматты өздөрүнө ылайык учурда ала баштайт. Сурамжылоого караганда элдин баары эле муну каалабаптыр. Бразилия өкмөтү Амазон дарыясынын аймагында ондогон ири дамбаларды курууну көздөп жатканын BBC-ге билдирди. Бул программа экономикага түрткү берип, таза энергия алууга жол ачат, деди өкмөт. Бирок долбоорго каршы чыккандар бул иш үчүн токойлор кыйылып, климаттын жылуулануусу күчөйт дешеди. BBC долбоордун айынан жерлеринен айрылууга дуушар болгон жергиликтүү тургундар менен жолугуп, Беломонте дамбасын көрүп келди. Жер планетасындагы эң ири токойлордун чордонунда эбегейсиз чоң инженердик долбоор. Беломонте гидроэлектростанциясы Бразилияны электр менен камсыз кыла турган долбоор. Каршылыктар көп болуп, коррупция боюнча айыптарга карабастан 18 миллиард долларга бааланган ГЭС Шингу дарыясында курулган. Токойдун көп аймагы суу сактагычка айланган. Айлана чөйрөдөгү маанилүү системалар жок болот. Дарыядагы аралдар, суу жээгиндеги аймактар, ал жер жаныбарлар үчүн өтө маанилүү. ГЭСти колдогондор энергия Бразилиянын экономикасына зарыл экенин белгилешүүдө. Өнүккөн өлкөлөр гидро мүмкүнчүлүгүнүн дээрлик 70% колдонуп келет. Бразилияда болсо мүмкүнчүлүктүн 70% колдонула элек. Бразилия Амазондо бери дегенде 50 ГЭС кургусу келет. Өлкөнүн өкмөтү ГЭС жашыл жана кайра колдонулуучу энергия бере турган технология деген пикирде. Эмдиги долбоор Тападос аймагында ишке ашат, бирок мундурукку эли ага каршы чыгаарын белгилешүүдө. Өкмөт бизди алдап жатат. Бир дагы ГЭС курулган аймакта жергиликтүү эл жыргап кеткен жок. Алар даттанып жүрүшөт. Амазондун баатырлары күчтүү бизнес жана саясий кызыкчылыктарга каршы чыгууда. Энергия жана иш орду түпкүлүктүү калктын укуктарына каршы келүүдө. Бул экосистеманы сактап калуу маселеси курчпойдон калууда. Эми спортко келдик. Ал жаңылыктарыбызды Англия футбол лигасы менен баштайбыз. Бүгүн кечинде кубоктун жарым финалында Ливерпуль менен беттеште Саутгемптон капитаны Жозеф Фонте ойнобойт. 2-0 Халл Ситини жеңген Манчестер Юнайтед Англия кубогунун жарым финалынын экинчи этабына өттү. Хуан Мата жана Маруан Фелайни тепкен голдор менен Юнайтед катары менен 9-чу жолу жеңишке жетти. Манчестер Юнайтед жарым коргоочусу Морган Шнейдерлендди Эвертонго 22 миллион фунтка өткөрүүгө келишти. 27 жаштагы Шнейдерлендди Саутгемптондон Юнайтедке Луи ван Гал 2015 жылы июлда алып келген. Ал клуб үчүн 47 жолу ойногону менен бул сезондо Жозе Мориньонун жетекчилиги алдында 8 гана жолу гол киргизди. Буэнос-Айресте футбол жылдызы Лионель Мессинин эстелигин бузуп кетишти. Колодон жасалган эстеликти сындырып, башы колун жулуп алышкан. Буга эмне себеп болгону белгисиз. Бирок шаардын бийликтери эстеликти калыбына келтирүү иштерин дароо баштады. Жаңылыктар соңунда Японияда миңдеген күлүктөр чогулуп жарышка камынууда. Аларды кызыктуу байге күтүп турат. Нишиномия шаарындагы Шинто храмынын дарбазасын ачканда күлүктөр биринен сала бири алга озунуп чуркады. Бул жылына өтүүчү жолдуу күлүк деген жарыш. Уламышка ылайык бул жарышты жеңген адамды жыл бою ийгилик коштоп жүрөт. Бул жылы 230 метр аралыкты биринчи болуп 21 жаштагы адам чуркап өтүп байкеге жетти. Чуркап туруп да бакытка жетсе болот тура. Саламатта калыңыздар.